Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Mitsubishi Space Wagon дейт. 1999-жылкы, туугандар. Кыймылдаткыч көлөмү 2.4, бензин менен автоунаа жүрөт, туугандар. Механика, электропакет бар, гидравлика бар, төрт дөңгөлөгү кышкы дөңгөлөк. Кемчилигин акырында көрсөтүп беребиз. Келиңиздер, ички салондорун көрөбүз. Электропакет, гидравлика бар, туугандар. Магнитофондору иштейт, караңыздар. Айнегинде сыныктары жок. Айнектеринде жаракалары жок, туугандар. Люгу бар, люгун иштетип алсаңыздар, өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Алты орундуу, туугандар. Караңыздар. Ысык Көлгө же башка бир эс алуучу жерге семейный барсаңыздар, үй бүлөлүк барсаңыздар, эң сонун. Мынакей. Көрүңүздөр. Автоунаа такси болгон эмес дейт. Өзүм айдап жүргөм, шаарда гана айдаганмын дейт, туугандар. Бул автоунаанын кемчилдиги азыр сыртында, кузовунда гана бар экен, аны көрсөтөлү сиздерге. Мына жеринде, ушул жеринде, кузовунда иши бар, анан бул жеринде бир аз кичине сынып кетиптир, ошол жери бар. Моторлору май жебейт, түтөбөйт, туугандар. Ходовойлору жакшы, зор. Автоунаанын ээсинин айтуусу боюнча жакшы. Канча жыл миндиңиз? Ай. 2 жылдай миндим дейт, туугандар. Тойго, үйгө, ишке миниптир, туугандар. Баасы 350 миң, дагы түшүрүп берүү болот. Алмашуу жолдору жок, варианттар жок, варианттар жок экен. Номерди көрсөтүп коебуз. Толугураак маалыматты номерге чалып ала бересиздер, туугандар. Бул унаа Ош шаарында, тагыраагы Ош унаа базар жакта 500 метр жетпей Ош унаа деген автосалондо. Келиңиздер, мотор жактарын көрсөтүп коелу. Автоунаанын чириктери жок дейт, туугандар. Бир арка жагын ачып берип коюңуз эми. Бир арка жагын, багаж жагын көрсөтүп коелу, туугандар. Жүк сала турган жерин көрсөтүп коелу. Мынакей. Жатат. Бул жатат. Жаткырса болот. Мынандай алып жаткырса болот. Асып койсо болот экен, а? Вообще алынат. Алынат дагы. Бир нан ташыйсызбы, жүк ташыйсызбы, ошондой кылсаңыздар болот. Өзүңө керек. Запасной баллонду кантип салат? Жерден түгүндө асмай. Түгүндө бар. Түгүнө илештирип койсо болот экен. Мына жерден ачылат дагы. Буралганда баягы түшөт краник. Буралганда ушул жерден ылдыйга түшөт экен, а? Жакшы. Үстүндө багажниги жүк ташый турган шайманы дагы бар экен, туугандар. Номерге чалабыз, толугураак маалымат алабыз.